Венесуэладагы катуу жер титирөөдө кеминде 235 киши каза тапты. Өлкөгө башка мамлекеттерден куткаруучулар жана жардам жөнөтүлүүдө. Bueno, la misión, si ustedes ven... Биздин миссиябыз, биздин максатыбыз урандылардан мүмкүн болушунча көбүрөөк кишини табуу. Ошо жерге имени Фархат, ошо Кытай компаниядан акча требует этип, башта 2 миллион жакынга долларын сураптыр, ошондончу. Депутат Нурбек Сыдыгалиев инвестиция агенттигинин мурдагы жетекчиси Фархат Именовду жана Кыргыз көмүр ишканасынын экс-директору Кайрат Маматовду коррупцияга айыптады. Эки жетекчи муну төгүндөп чыкты. Украин президенти Владимир Зеленскийдин эскертүүсүнөн кийин Беларусь өз аймагындагы орус дрондоруна жардам көрсөткөн жабдууларды өчүрдү. Беларустун лидери Александр Лукашенко Киевдин өкүлдөрү менен сүйлөшкөнүн ачыктады. Арваңыз, Азаттықтың жаңылықтар программасын көрө баштадыңыз. Эфирде бүгін мен Эрнис Нурматов алып барам. Чоң болуп туруңуз. Катуу жер титирөөдөн жапа чеккен Венесуэлага жер-жерден куткаруучулар жана жардам жөнөтүлүүдө. Соңку маалыматтарга караганда 25 июнда болгон эки зилзаладан 235 киши каза тапты. Бүгін таңда Чили, Испания, Мексика жана башка көптөгөн өлкөлөрдөн чукул кырдаал бөлүктөрүнүн кызматкерлери барды. Арасында дарыгер, медайымдар менен адамдарды издөөгө машыккан иттер да бар. Борбор шаар Каракаста жана айланасындагы кыйраган имараттардын урандылар астында жүздөгөн киши кала берүүдө. Курмандыктар мындан да көп болушу мүмкүн экени айтылууда. Сальвадордун өкмөтү 50 тонна гуманитардык жардам, дары-дармек жана башка эң зарыл нерселерди жөнөттү. Андан тышкары куткаруучулар, парамедиктер жардам берүүдө. Bueno, la misión, si ustedes ven, son pocas las horas que han pasado. Венесуэланын эли жапа чеккен кош жер титирөөдөн кийин бир нече саат өттү. Биздин миссиябыз, биздин максатыбыз урандылардан мүмкүн болушунча көбүрөөк кишини табуу. Бул биздин эң маанилүү максатыбыз. Көбүрөөк адис, кинологдор, оор техника керек. Que se necesita el mayor recurso humano. Жаратылыш кырсыгы ансыз да экономикалык каатчылыктан жабыркаган өлкөнү алсыратты. Кытай бийлиги Венесуэлага жардам сунуш кылды жана набыт болгондордун арасында кытайлык 2 жаран болгонун ырастады. Буга чейин АКШ да жардам берерин билдирген. Башка эл аралык тема. Украин президенти Владимир Зеленскийдин эскертүүсүнөн кийин Беларусь аймагындагы өз орус дрондоруна жардам көрсөткөн жабдууларды өчүрдү. Беларустун лидери Александр Лукашенко Киевдин өкүлдөрү менен сүйлөшкөнүн ачыктады. Ал өз өлкөсүн согушка тартылууга жол бербесин дагы бир ирет кайталады. Орусия болсо Беларусту куралдуу жаңжалга тартууну көздөп жатканы кабарланып келет. Теманы Рахат Кеңешева улантат. Украинанын президенти Владимир Зеленскийдин билдиришинче, Беларусь Орусиянын таасири алдында Украинага каршы согушта колдонулушу мүмкүн болгон аскердик инфраструктураны даярдап атат. Ал Минскте согуштун созулушуна шарт түзгөн аракеттерден баш тартууга чакырды. Буга чейин Зеленский Беларусь Орусиянын дрондору колдонгон сигнал күчөткүчтөрдү өчүргөнүн билдирген. Анын айтымында бул жабдуулар Украинага жасалган соккуларды координациялоодо колдонулуп турган. За наявную информацию, яку мені доповіли. 22 июндан тартып Беларусь аймагындагы сигналды күчөткүч станциялар иштебей калды. Аларды алып салыштыбы же жокпу азырынча так айта албайм. Бирок бул боюнча иштеп жатабыз. Абалды күн сайын көзөмөлдөп маалымат алып турам. Азырынча эң негизгиси бул сигналды күчөткүч станциялар иштебей турат. Поки що не знаю, але ми 19 июнда Зеленский Александр Лукашенкоға бул жабдууларды өчүрүүгө бир жума убакыт берип, антпесе Украина армиясы аларды өзү иштен чыгарарын эскерткен. Бул арада Лукашенко Украина өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөр болгонун өзү ачыктады. Если он думает, что... Жакында ушул жерге Владимир Зеленскийдин өкүлдөрү келишти. Мен аларга түзел айттым. Балдар муну президенттиңерге жеткирип койгула. Эгер биз менен ушундай тилде сүйлөшүп, анын үстүнө бизди согушка тартууга болот деп ойлосо, анда согуштун мүнөзү ошол замат өзгөрөрүн түшүнүшү керек. Бул таптакыр башка согуш болот. Айтмакчы, биз жооп алдык. Украинанын президенти да, анын өкүлдөрү да муну түшүнөт деген.
Андыктан келгиле бир пикирге келели. Украинадагы жаңжал боюнча олуттук келишимге жетишишибиз керек. Процесс, чтобы нас втянуть в войну. Кремль болсо Украина тараптын билдирүүлөрүн Беларустун ички иштерине кийлигишүү катары баалады. Дмитрий Песков жакын арада Владимир Путин менен Александр Лукашенконун жолугушуусу өтөөрүн билдирди. Ал эми мындай коркутуулар албетте ачык эле агрессивдүү аракет болуп саналат. Бул башка мамлекеттин ички иштерине кийлигишүү жана анын эгемендүүлүгүнө шек келтирүү. Бирок Беларусь жетекчилиги жана Беларусь өзү өзүнүн эгемендүүлүгүн камсыз кылаларына биздин эч кандай күмөнүбүз жок. Вмешательство во внутренние дела другой страны. Жакында эле Wall Street Journal басылмасы өз булактарына таянып, Кремль Минскке басымды күчөтүп, Украинадагы согушка активдүү катыштырууга аракет кылып жатканын жазган. Орус бийлиги бул маалыматты четке кагууда. Ал эми эксперттердин пикиринде Минск жаңжалга аралашууга кызыктар эмес. Еще 1,5 недели назад Лукашенко... Мындан 1,5 жума мурда эле Лукашенко Аль Арабия телеканалына берген маегинде Беларусь украиналык дрондор алдында өтө алсыз экенин айткан. Эгер украиналык дрондор Орусиянын аймагында салыштырмалуу эркин уча алып, стратегиялык объектилерди жок кылып жатса, анда Беларусь боюнча алардын мүмкүнчүлүгү андан да чоң. Беларусь жакыныраак жайгашкан. Ал эми абадан коргонуу системасы Орусияга салыштырмалуу начарыраак. Беларусь согуш башталгандан бери Орусияга өз аймагын аскердик максатта пайдаланууга уруксат берип келет, бирок ушул күнгө чейин өз армиясын Украинадагы согушка жөнөтө элек. Бул арада Украина дрондор менен Орусиянын бир нече аймагына чабуул койду. Негизги буталардын бири Тула облусунун Новомосковск шаарындагы Азот химия заводу болду. Күбөлөр заводдун аймагында жарлуу болуп, коюу түтүн каптап, аба аммиак жыттанып жатканын, электр энергиясы менен камсыздоо үзгүлтүккө учураганын билдирди. Орусиянын коргоо министрлиги түндө өлкө аймагынан аннексияланган Крымдын, ошондой эле Кара жана Азов деңиздеринин акваторияларынын үстүнөн 660 украиналык дронду жок кылгандыгын билдирди. Ошол эле учурда Орусия өткөн түнү Украинанын аймагына 7 Искандер-М баллистикалык ракеталарын учуруп, 189 дрон менен чабуул койду. Украин тарап ракеталардын 3-өө, дрондордун 174-ü атып түшүрүлгөнүн, 4 ракета жана 11 дрон бутага жеткенин, айрым жерлерге сыныктары түшкөнүн маалымдады. 1-июльдан баштап чет элдиктер, анын ичинде кыргызстандыктар Орусияга кирүү үчүн госуслуги жана РУ-ID тиркемесин колдонушу керек болот. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин консулдук департаментинин директорунун орун басары Алмаз Байбосов билдирди. Ал Россия Федерациясына иштейм жана окуйм деп барган жарандарга гана тиешелүү. РУ-ID приложениясын, тиркемесин App Store'дон, Google Market'тен жүктөп алып, анан ал жактан каттап, ошону алдын ала 72 саат мурун Россияга барганын алдын ала жөнөтүү керек. Эгер өтө шашылыш түрдө барыш керек болсо, ал жакындары өтүп кетсе, же кандайдыр дарылоо керек болсо, анда 4 саат мурун билдирүү жөнөтсө болот. Кеп болуп жаткан тиркемеде арыз жактырылгандан кийин берилген QR-код чек ара көзөмөлүнөн өтүүдө көрсөтүлөт. 6 жаштан 18 жашка чейинки балдар үчүн арызды ата-энеси же мыйзамдуу өкүлү берет. Бул үчүн алардын өзүндө Орусияга кирүүгө жарактуу уруксаты болушу керек шарт. Бул тиркемелер былтыр чыккан, андан бери эксперименталдык тартипте колдонулуп келген. Тиркемени бир катар укук коргоочулар сындашкан. Алардын айрымдарынын пикиринде мындай эрежелер Евразия экономикалык биримдигинин келишимдерине туура келбейт. Укук коргоочулар чет өлкөлүк жарандардын ой пикирине карабай эле алардын жеке жана биометриялык маалыматтарын алуу эл аралык адам укуктарына да карама-каршы келээрин белгилешет. Эми жергиликтүү окуяларга келели. Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Сыдыгалиев парламенттин жыйынында инвестиция агенттигинин мурдагы жетекчиси Фархат Именовду коррупцияга айыптады. Ал инвесторлордон $2 миллион акча талап кылганын айтууда. Ошондой эле Кыргыз көмүр ишканасынын мурдагы жетекчиси Кайрат Маматовду жакындарын ишке алган деп башка дагы бир катар дооматтарды келтирди. Эки жетекчи тең депутатка жооп берип айткандарын төгүндөдү. Маматов аны менен чектелбей Сыдыгалиевдин үстүнөн сотко кайрылышы мүмкүн экенин ачыктады. Бул темага Түмөнбай Абдинабы уулу кайрылат. Ошереки Иминов Фархат ошо Кытай компаниядан акча требует этип, башта $2 миллион жакынга долларын сурап тур, ошондончу.
алған албасын билбейм, бирок мына ошо Кытайдын эмеси Садыр Нуркожоевичке кат жазыптыр. Депутат Сыдыгалиев менен аткаруу бийлигиндеги жетекчилердин кайым айтышы ушул билдирүүдөн кийин башталды. 25-июнда парламент жыйынында ал президенттин алдындагы инвестициялар боюнча агенттиктин мурдагы жетекчиси Фархат Иминов менен Кыргыз көмүр ишканасынын мурдагы директору Кайрат Маматовду айыптаган. Канчакча алганын, эмне кылганын, мына бүт которулган акчалар ошонун компаниясына, тиги Иминовдун компаниясына, Фархаттын. Эми ошолор ошол жерде инвесторлорду алып келип алып, акчаларды алып коюп, ошол кайра качырып атат да, мына инвесторлор келип ошол жерден качып кетишти кайрачы. Эми аларды кайра чакырсак айтып атат, биз келбейбиз дейт. Анан кийин Кыргыз көмүр боюнча дагы айтып коеюнчу, мына мурунку директору бар. Кайрат Аматов болуш керек фамилиясычы. Эми ошол өзүнүн жалаң бир туугандарын барын коюп алып ошол жерге, бир туугандары классташынын аялы дейт. Бухгалтер коюп, ошол жерге 15-16 өзүнүн жалаң жакындарын ошо жумушка коюп, мына азыркы жана мен айтып кетпедимби тиги. Азыркы Кыргыз көмүрдүн директору Садырали Урустам дейт. Мына ошол эки болсо мурун зам болуп иштептир, бул болсо чок иштептир өкмөтте, тиги мурунку Сентризбиркомдо. Мына ошону алып келип коюп атат да, азыр ошол башында туруп алып, мына Иминов менен тиги ошол Кайрат жана мурунку директор Аматов экөө ошол башкарып отурат да ошонучу. Депутат айыптаган Кыргыз көмүр ишканасынын мурдагы директору, учурда финанс рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын башчысы Кайрат Маматов Кыргыз көмүрдү жетектеп турган жылдары ишкананын карызын жаап, кирешеге чыгарганын белгиледи. Ишканага жетекчи болгондо өз командасы менен барып иштегенин, бирок туугандарын жумушка албаганын тактады. Ал ишке жыйынтыкты каржылык көрсөтүүгө карап чыгаруу керек деп эсептейт. Мирлан Жакыпов 3 жолу генеральный директор болуп турмага чейин ошо айыпталыптыр, кармалыптыр. Анан кийин бүгүнкү күндө кеңешчи болуп ошо жанында жүрөт да. Эми бул болсо коомчулукка белги болуп атпайбы? Эмне себептен дегенде ошо Кыргыз көмүрүнүн ишине киришип атат да. Депутат катары бул мыйзам менен чектелген да. Айтса болот, материалдарды запрос кылса болот. Атайын арыздарды жаздырып өзүнүн атына эсептөө палатасына запрос кылдырып, азыр келип текшерүү жүрүп атат. Баары текшерилсин, башкы прокуратура текшерсин, ички иштер министрлиги текшерсин, ГКМБ текшерсин баарынчы. Биз ачык айкын материалдын баарын бергенбиз өзүбүз. Эмне себептен дегенде, ошо Нурбек Өмүрбекович өзү дагы суранып, лобби кылып жүргөн сотрудниктер, мисалы Скандербеков Талант, аны болсо ошо Кара Кече филиалынын директору болчу. Аны болсо ошо жазымда суранып, министр аркылуу суранып, өзү да чалып мага дагы ошо зам генеральный директор кыл деп макул деп кылганбыз. Анан бухгалтерия боюнча чыгып калды ошондой факттарчы. 50 миллион сом болсо Нарын обл управление ГКМБ иш козгогон болчу, скучная работа боюнча. Ал жерден иликтөө жүрүп атат. Анан экинчи болсо бул 25 миллион сом боюнча ал жерден да суроолор болгонтур. Мен болсо кеткенден кийин анан азыркы директор бул материалдарды ошо ГКМБге берген, текшерип бергиле, карап бергиле, возмещение болсун депчи. Мен эсептейм бул туура да. Маматов юристтери депутаттын айыптоосу боюнча материалдарды даярдап, адамдын ар намысына шек келтирди деген жүйө менен сотко арыз берерин кошумчалады. Сыдыгалиев айыптаган дагы бир жетекчи, инвестициялар агенттигинин мурдагы директору Фархат Иминов журналисттерге кыска жооп берип, айтылгандарды четке каккан. Мамлекеттик жогорку трибуна аныктыгы мыйзам чегинде текшерилбеген маалыматты таратуучу аянтчага айландырылбашы керек деп эсептейм. Кайсы бир кызыктар тараптар мени жаманаттык кылуу максатында, ишкердик беделиме доо кетирүү максатында депутат Нурбек Сыдыгалиевди адаштырган болушу мүмкүн экенин жокко чыгарбайм. Депутат менен мамлекеттик мекемелердин жетекчилеринин кайым айтышы коомчулукта талкууга түштү. Депутаттын айыптоолорун жактагандар да, жетекчилердин дарегине негизсиз каралоо жүрүп жатат деген пикирди кармангандар да болууда. Алдын ала мындай ишкананын башчысы депутат менен талашып отурса жакшы элек, Кандай десек да, депутат деген депутат, көмүр ишкананын башчысы, көмүр ишкананын башчысы. Депутатка ар жактан маалымат келет, жарандар кат жазат. Балким кээ бир учурда шашып айтып коюлат, бирок ошол айтып атпайбы, мага жазышты, мага кабар беришти деп. Ошого келип карап көргөндө бул калп жетчү чыгат да болду. Депутаттын айыптоосуна кабылган Кайрат Маматов буга чейин Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү, андан бурда Бишкек аймактык комиссиясынын төрагасы болуп иштеген.
Буга удай эле РСК, Айылбанкты жетектеген жана бир катар ишканаларда жогорку кызматтарды аркалаган. Иминовдо болсо быйыл 9 июнда президент Садыр Жапаров жаңы түзүлгөн виртуалдык активдер жана блокчейн технологиялар боюнча улуттук агенттикке башчы кылган. Ага чейин инвестициялар агенттигин 1 жылдан ашык жетектеди. 2015 жылы Республика Ата Журт партиясы менен депутат болуп шайланып, 3 жылдан кийин мандаттан баш тарткан. 2021 жылы Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси кызматына сунушталганы кабарланып, бирок дайындалган эмес. Ал ошол кездерде саясатчы Өмүрбек Бабановдун активдүү тарапташы катары белгилүү. Түмөнбаев Жанабек уулу, Нурлан Бейшебаев, Азаттык, Бишкек. Дүйнө чемпионаты кызып жаткан чакта Атлантадагы таттуу жасаган кафе кардарларына футболго арналган түрдүү тортторду сунуш кылууда. Эйси Синди Данква балдар туулган күндөргө башка иш-чараларга футбол темасындагы торт, капкейктерди тандашканын, продукциясы абдан популярдуу болуп жатканын айтат. Кондитер үчүн бул чемпионат акча табуу мүмкүнчүлүгү гана эмес, чыныгы спорт майрамы. Данква ышкыбоздор үчүн уюштурулган иш-чараларга катышып таймаштарга байкоо салууда. Мындай окуя дагы качан болмок эле деп айтат күйөрмандарга өзгөчө торттору менен жакшы маанай тартуулаган ишкер. Бүгүн Азаттыкта программасы ушуну менен жыйынтыкталды. Башка темаларды биздин Данисте, куугунтук курмандыктары, биз жана дүйнө сыяктуу программаларыбыздан көрө аласыз. YouTube каналыбызга баш багып туруңуз. Жаңылыктардын бүгүнкү чыгарылышын мен Эрнис Нурматов алып бардым. Эфирден кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.